Kurban ayt Oruz aytка karaganda же Oruzonun başlanışına karaganda ançalık деле тактоого muhtaç эмес Меккеден сырткаркы жерлерде. Себеп дегенде бул жерде парыз бир гана ажылыкта Арафатта туруу парыз болот. Так табыш керек болот. Эгерде Арафат так таппай калса ажылык болбой калат. Ал эми башка жерлерде, мисалы үчүн Сауд Арабиясынын сырткаркы жерлерде эгерде айды таппай калып бир нерсе болуп Курбан айтты ошол күнү окуй албай калса, эртеси ал болбосо анын эртеси да окуганга уруксат бериле берет. Ороз айт бир эле күн окулуш керек. Ороз айт күнү эгерде ошол күнү ай билинбей калып, ызы-чуу болуп кетип, о кеч билинип калса, бир күн кеч калдырып окуганга уруксат берилет. Ал эми Курбан айтта бир эмес, 2 күн кеч калып окуганга уруксат берилет. Бүгүн айт болсо, бүгүн окулбаса эртеси, анан кой союп курбандык чалып отуруп дагы болбой калса, бүрсү күнү окуганга чейин уруксат бериле берет. Анын үстүнө айт намазы Орозодун башындагыдай парз эмес, важип. Ошондуктан мурдагыдай катуу каралбайт. Молдолор дагы Курбан айтты белгилөөдө көп ызы-чуу боло бербейт.